Чындык го, кайра эмне күтүп атасыңар? Эмне күтүп атасыңар? Силерге эмне укугуңар барбы адам монтип күчтөп алып барганга? Сиздер жакшынакай алып койбойсуздар, капар аткан жоксузбу, аке? Мына эркекке мияктан мен сен аны эсип атпаймынбы, как они есть, жооп бересиң. Эркекче сен жанагы көрөсүңбү? Күйөөлөрү. Мынакей. Тиги жакта да жатыр. Мына бит, мынакей бит, мына көөлөр жүрөт. Мынакей бит. Мынакей, мынакей бит. Мына, байке, көрдүңүз да могу биттерди. Мына, келиңиз, мынакей, байке, ушул жерде иштеген. Мына бит, мынакей, байке, мына ушул жердин обсервациясында бизди, мына ушул жерде, мынакей. Ушул жерге жаткыла деп атат. Жаткыла деп, мына. Канча киши эмнеге жаткырат болду экен? Мына. Туалет Ушул жок. мынакей. Туалет жок. Комнаталардын ичи. Ванна жок. Ванна, туалет деген жок. Суугун айтпа, сугун. Суугу. Отопление деген жок, муп муздак отопление. Тоңуп каласың бул жерден, туберкулез болосуң. Любой голосуңузду мынакей, жат Эртең менен кое бергиле. Сүйлөп коеюн бир эки үч сөз. Ал жака администрация көрбөйлүк силерчи, телефон мененчи. А биз Телефон менен эмес, бетме бет сүйлөштүк ал менен. Мейли, бул жерде ички иштер бөлүмү, МЧС, анан эпидемиологдор чечим чыгарып берди. Берге тиешеси жок. Анан мына мен баардык исполнитель, жөн эле эмне кылып турасыңар? Министр здравоохранения нын сөзү ошону сөз эмеспи? Бул МВД, МЧС, ал башка министерство. Мындайча айтканда, мен исполнитель, бияк исполнитель, мисалы. Алматай деген. Жок, кой бергиле деп атпайбы, уже өттү обсервациядан. Эпидемиологдор чечим чыгарып берип атат да, кайра дагы кармаш керек депчи. Жанагы Чолпон деген эже жүр го, көрдүңөр го? Жүрбү. Ошол чечим чыгарып берип атат: кармаш керек, 5 күн жаткырыш керек, бешинчи күнү анализ алыш керек, алтынчы күнү чыгарып бериш керек деп. Жана бияка келгенде силер айтасыңар, келсеңер, азыр анализ алабыз силерге. Биз айткан жокпуз. Карадыңыз, улам бириңиздер ушинтип, биз айткан жокпуз деп атасыздар да. Мен айттым сага. Ошол келип сүйлөдү да, депутаттар менен келип сүйлөдү жакта. Жок, медиктер. Айтты да. Медиктер. Эми албайсыңар, алсын деп мына кирдик, эми албай жатасыңар, кайра жогорку 5 күнгө деп созуп атасыңар. Эми шартын айтты да берди. Жок, базар жок, эме кылсын, азыр текшерсин, анализибизди алып келсин. Тартып атпайбы. Биз анализибизди күтүп жатайлы ошол жерде. Ооба. Керек сөздөр. Жатайлы ошол жерде, азыр алып кетсин. Алып кетсин, алсын анализ. Биз ушул жерде турабыз, анализ. Биз жакшылыктын соткаңы алып берип атырбыз, кетип калган сотка мага эмне зарыл, мисалы? Биз эчтеке кылган жокпуз азыр. Ошону макул, байке, ушу соткомду Жок, сен эми чалып сага салыңызчы. Чалып алдыртып атабыз, сага жакшылык, жатып коюш жерге деп атабыз. Анан эмне тартып атасың? Эмне тартып атасың? Мисалы, жакшылык айтып атам, эмнеге тартып атасың? Мен сени урган жокмун, эмнеге тартып атасың? Жөн эле эмне мешать этип атабыз? Жок, мен сени эмнеге тартып.